Dualar көп. Ошо дуалардын ичинен эң жетип турганы, баарын камтып алганы, бардык толгон токой миллион миллиарддаган дуалардын ичиндеги маанини, магызды, пайда касиетти өз ичинде камтып алган бир дуа бар. Ошону эң көп айтсаңыз, бардык дуаларды өз ичинде камтып алат. Субханалла. Бирок сиз ушул мен айта турган азыр дуаны билесиз. Билесиз. Бирок маани бере бербейсиз. Азыр мен айткандан кийин жакшылап угуң, жакшылап түшүнүң да, мындан кийин бассаңыз турсаңыз, колду көтөрүү шарт эмес мисалы дуада. Бассаңыз турсаңыз ошол дуаны айта бериңиз. Ал кайсы? Угуп туруң. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Бул дуаны сиз жат билесиз да.